Кандай сонун? Алан көздөп көрсүн. Чакырайынчы. Апа, коркуп жатам. Мен жалгыз калдым. Апа! Эй, эмне коркосуң? Жүр андан көрө. Жакта сонун экен. Жок, корком. Ташмак айтайын, табасыңбы? Өзү кичине. Деп учат. Эмнеге? Дагы башы жалпак, көзү толстук. Минтип секирет. Таппадым. Апамдан сурайынчы. Жүр көрсөтөйүн. Аны барбайм. Корком. Үйдөн алыс чыкпагыла. Жакын жерден түлкү көрдүм. Анын дагы бир жактан ооз карышка келиптир. Сак болгула. Ой, коркуп атам. А мен коркпойм, мен коркпойм. Тра-ля-ла, тра-ля-ла. Коркпогула анам көзүм. Коркпоңго кош көрүнө. Кошогу менен беш көрүнөт дейт. А сен дагы ала чаппай жүрсүң. Артып тиштенгениңе тишке жумшак бөзөктөр болсун каке. Я, бөзөк дедиңби? Ооба каке. Аларды бул жерден жазгырып кетей. Мен келгенче эч жакка чыкпагыла. Хан көдөгүм, хан көдөгүм. Коёнан атайын бөжөктөрдөн алаксытып качканында түшүнбөйт. Мен ал эски капканга кандай түшкөнүн билбей да калат. Сен нерсин? Мышыктым алатсың бир. Жок, мүзө жокмун, тукаке. Мени жебесеңиз, мындан ары минтпейм. Каяктар турчу. Мен деген бул жердегилердин баарынан кооз жана эр жүрөк каразымын. Эр жүрөк! Корусун дедиби? Түлкүдөн да коркпосо. Ой-ой-ой. Кечирип коюңуз. Сиз менин үйүмдү билбейсизби? Мен адашып калдым. Албетте билем. Суудан анча алыс эмес жердеби? Чийдин арасында, э? Дал өзү. Сен мени билбейсиңби? Мен сенин жемең болом. Жүр, жүрө кой. Жеткирип коеюн. Кымбаттуу жеминим. Бул балдарым бөжөк. Энесинин тилин албай адашып кетиптир. Көрдүңөрбү? Мен эр жүрөк бөжөкмүн. Ассалаумалейкум. Сени түлкү алдап капканга түшүрүп коюп, коёндун бөжөгүн алып кеткен. Уу!
ошондой бу? Ой! Ондай болсаң талпагын ташка жаямын. Сен түлкү жеңеңе кандайча жем болуп калганыңды өзүң да сезбей калдың. Келе соо дейм. Кана тестеп алдарым. Тиштен эле. Сен мен алдап, азыр мен өзүңдү түтүп жеймин. Апа, апа, Ораз Баатыр, Нитайым екен, аларды көрдің. Мұндан ар мен Баатыр, ақылдуу да болом, е? Мен дағы, апа. Ақылдуу темке, ақылсыз жөнтіп болмайды. Аны кейін ішіне тұр. Қана, ұқпа.